Ура! Соло YouTube каналы 2 миллион катталуучу топтоду. Бул Кыргызстандын тарыхында кыргыз контенти боюнча YouTube'дагы эң алгачкы 2 миллион катталуучусу бар канал болуп калды. 2017 жылы 10 февралда социалдык долбоор катары Соло YouTube каналы негизделген. Ата мекендик аткаруучулардын ырларын жана ыр тасмаларын бир аянтчага топтогон. YouTube хостинги аркылуу элге жеткирдик. Аны менен катар өлкөбүздө YouTube маданиятын жайылта алдык. 6 жыл ичинде 2 миллион катталуучу топтогон жана алгачкы жолу кыргыз контенти боюнча алтын баскычка ээ болгон канал аталды. Бул аралыкта бир катар долбоорлорду ишке ашырууга жетиштик. Соло ТВ каналын негиздеп, социалдык, маданий көңүл ачуу берүүлөрдү алып чыктык. Кайрымдуулукка арналган программалар аркылуу муктаждарга кол сунуп, көйгөйлөрүн чечип берүүгө көмөктөштүк. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Антсең да сыйлоого акым бар ай, мен сени сүйөмүн. Кызматташкан өнөр адамдарын колдоо иретинде бир нече жыл катары менен жыл жыйынтык аземи өткөрүлөт. Аны менен таланттардын жылы бою жасаган эмгегин баалап, тиешелүү наамдар ыйгарылып келет. 2021 жылдан тартып Соло Медиа ата мекендик ырчылардын жеке каналдары менен иштеп, алдыңкылары миллиондогон көрүүчүлөрдү топтоп, күмүш баскычтарына ээ болушту. 2023 жылы жаңы деңгээлдеги мыкты долбоорлорго күбө болосуздар. Ушул убакытка чейин биз менен кызматташкан өнөр адамдарына өзгөчө рахмат. Жана ар бириңиздерге, катталуучуларыбызга жана күйөрмандарыбызга терең ыраазычылык. Биздин башкы максатыбыз кыргыз YouTube маданиятын өнүктүрүү, коомчулукка сапаттуу контент жеткирүү.